Кыргыз президенти Садыр Жапаровдун 28-29 июнда Тажикстанга болчу иш сапары. Буга чейин президент Түркмөнстанга барып, өлкөнүн бизнес чөйрөсү менен жолугушат. Бирок албетте Тажикстанга көбүрөөк маани берилүүдө. Анткени бул Садыр Жапаровдун дүйшөмбүгө өлкө президенти ролундагы биринчи сапары болуу менен катар, эки мамлекет ортосундагы чек ара жаңжалынан кийинки биринчи орчундуу дипломатиялык кадамы. Эмесе андан Кыргызстан эмнени күтөт? Бул суроо менен саясат дипломатия боюнча эксперт Алмаз Кулматовго кайрылдым. Албетте, Кыргызстан бул иш сапардан көп нерсени күтөт. Эки мамлекет куралдуу жаңжалдашып алса, бири-бирине ок атып алса, ушул мезгилде биздин президенттин ошол жаңжалдашкан түбөлү кошуна мамлекетке расмий сапары албетте абдан чоң үмүттөрдү жаратат. Деги эле сүйлөшүшүбүз керек. Сүйлөшпөй койгондон эки өлкө тең маселе чечпейт, экөөнүн ортосундагы ажырым күчөйө баштайт. Талаша турган жагдайлар көбөйө баштайт. Бизге арачы түшөм деп биздин ишке кийлигишкен күчтөр дагы, мамлекеттер дагы күчөйө баштайт да. Демек абдан туура чечим деп эсептейм мен. Тажикстанда иштеген дипломат катары бул абдан жакшы кадам. Анан айрымдар түшүнбөй калышы мүмкүн, мындай тескери жакка бурушу мүмкүн. Ал бизге келбейби, биз эмнеге барабыз деп? Жок. Ким биринчи кол сунса, ким биринчи салам айтса, утат. Демек анда президент Жапаров биринчи болуп кол сунуп атат. Сиз айткандай, Кыргыз президенти бул сапарда кандай жыйынтыкка жетүүнү көздөп жатат деп божомолдосок болот. Эң албетте экөө такташып алыш керек. Экөө адегенде визуалдык контакт болуш керек. Ошого жетиш керек да. Кол алышып, мындай кыргызча айтканда, бири-бири байкап, анан экинчиден сүйлөшүп алыш керек экөө. Жабык эшик артында бирок ошол туюк жолугушууда ачык сүйлөшүү. Ким баштады? Эмне болдук? Эмне кылып келдик элек? Эмне кылалы? Деп ачык сүйлөшүп алган жакшы да, көп нерсенин башын ачып алыш керек. Экинчиден эмнебиз чогуу? Жанагы талашып аткан чек арадан башка эмнебиз чогуу деп. Мына Ак Чолпон айым, мен абдан кубанып атам ушул сиздин сурооңузга. Биз талдай элекпиз, анализ элекпиз. Мына мен ал кызматтан кеткенме 22 жыл толуп турду, 99-жылы Тажикстандан которулдум мына башка мамлекеттик кызматка. Анан андан бери эмне окшоштугубуз бар экен? 84 километр талаш чек арабыздын 60% чечилди элек да. Андан башка эмнебиз окшош экен? Динибизби? Тилибизби? Жок, алар фарси тили. Жалпы тарыхыбызбы? Жок, Советтер Союзунун белгиси эле көпчүлүгү окшоштугу сакталып калган экен. Бизди эмне бириктирет? Эмне ажыратат? Эл аралык актуалдуу маселе боюнча позициясы окшошпу? Кайсы жерден бөлүнөт? Ким бөлдү бизди? Мына соода экономикалык байланышты эле. Кошуна турган биз Тажикстандын тышкы өлкөлөр менен товар жүргүзүүсүндө көлөмүндө биздики 0.8 болгону. Россия алдыңкы, Өзбекстан, Пакистан, Швеция. Биз мисалы 99-жылы биз 12% болчубуз. Тажикстандын тышкы соода жүгүртүүсүндө биз 12 болчубуз. Ошол алаканын ичинде Кыргызстан экспортёр катары басымдуулук кылчу. Мамилебиз да башкача болчу. Анан эми ошонун баары деген тактап алыш керек деп ойлоп атам. Ушу кайсы орусча айтканда точка соприкосновения менен кайсы жерден үзөңгүлөшүп боло алабыз дегенди тактап алыш керек биздин мамлекет башчы. Дипломатиялык жагынан карайбызбы же протоколдук позициясынан карайбызбы? Айтор, бул иш сапарда кандай кооптуу жактары бар? Кантсе дагы эки өлкө ортосунда куралдуу кагылышуу болуп кетпедиби? Визитке көлөкө түшүргөн жагдайлар болуп кетиши мүмкүнбү? Албетте, анткени бул өтө дипломатия кылдын учундагы иш да. Кылдын учундагы жакын биздиндеги иш болот да. Аякта дагы жетиштүү күчтөр бар. Мына айтып озубузду, жай эле кет тилекке каршы сиздердин сайттан жаздым эле исламисттер тырмакчанын ичинде. Эскертти, эми кийлигишеби дедик элек. Мен аны каалаган эмесмин. Талиптер Афганистандын аймагынын 40% бир жуманын ичинде элеңге жетишип атпайбы. Мына эми ошол Афганистан менен коңшу мамлекет бизден чоң айырмачылыгы. Ал өлкөдө дедин өзүн исламчыл атаган, бирок ислам менен просвещенный ага цивилизацияны жараткан ислам менен эч кандай жакындыгы жок күчтөр аларда жетиштүү. Алардын баары тең жок болуп кеткен жок. 99-жылда менен эле тынчып калды деги деп айта албайбыз. Мына бул жагынан алар тынч жатабы. Биз өлкөнүн жакындашып кеткен эле тегерек четтеги алысыраак алыскы жакын мамлекеттердин айрымдары ошол мамлекеттердин аймагында күчтөр эле каалап атат, сүйүп атат дегенден алысмын мен. Айтылган сөз эки мамлекеттики. Ошол визит убагындагы ар бир сөз үтүрүк чекитине чейин такталбаса, ошол сөз ички жана тышкы коомчулукта кандай кабыл алынат, кандай интерпретация трактовка болот дегенге өзгөчө көңүлдөш керек. Кандай болгондо бул визитти ийгиликтүү болду деп атоого болот? Кандай болгондо, эгерде эки мамлекеттин мындай биргелешкен билдирүүдө көп маселени ачыктап алса,
анан чек араны кандай кылып чечебиз, ошонун принциптерин жакындатып алса, жакшы конкреттүү план түзүп алып, ушундай келиштик, биз могу маселени тактап ачып алдык деп ичке тышка бекем баса белгилеп айтып алса, анан жана бизди кыйнап аткан, өзүбүзгө өзү жаратып алган проблемалар, чек ара көйгөйлөрүн, карым катнаш кирип чыкмай деген маселелерди тактак айтып алса, ошондо ийгиликтүү болду деп эсептейбиз. Анан ошол менен кайта жооп кайтарып визитин ачык макулдашып алып, анан могу эл аралык маселелер боюнча биздин позициябыз бирдей экендигин белгилейбиз деген сөздөрдү айтып алса жакшы болот. Эң негизгиси айтыш керек, өкү турмуш деген бай экен, кыйын экен, пайда болгон маселе ал биздин каалообуздан эмес, бирок кокус чыгып калса, өзүбүз гана чечүүгө жөндөмдүүбүз деп баса белгилеп айтыш керек да.